Ассаламу алейкум, агалар, үкөлөр, кандайсыздар? Бакайаттар ынтымак жаамааты. Силерге бир кайрылып коюуну туура көрдүк. Бүгүн ошол акыркы күн добуш берүүнүн астында баягы биз активист деше баштабасак, күзүндө күз күрөш, жазында ошо мандат үчүн күрөштөр болот дегендей. Азыркы учур менен биз ошол Карабатоев Азамат ийнебизди ошол медиа тармагын, мурастын катчылык тармагын аркалап келет колумдун. Ошол ийнебиз ошол мегапон тармагында конкурска катышып деле өзгөчө үкөлөрдө Инстаграм деген ар бириңиздерде бар. Ошол Инстаграмга кирип ссылканы читайбыз, астына комментарийге тогуз деп белгилеп голос берип коюңуздарды өтүнөбүз. Биз утучубуз, утканды жакшы көрөбүз, силерге ишенебиз.